Или пробить напрямую. Как ты думаешь, Бахтияр? Я думаю, что будет удар прямой. Ооба, мен деле сокку күттүм азыр, анткени мына Жалилов топту өтө көпкө чейин койду жана сокку өтө деле кооптуу эмес болуп чыкты. Мамыралиевди эстебедикпи, мына ушул кеч чакырылган депчи, анын катарында Жалилов деле бар да, Рауль. Анткени 94-жылкы, мен жаңылышпасам, ошондо 28. Кылга сыйбаган нерсе. Кайрадан топ менен Шүкүров. Шүкүровдун алыстан жолдогон соккусу жана дарбазадан бийикке кетти. Бул Россиянын Химки командасына дагы өтөт деген бир топ ушул кызуу маалыматтар жүргөн, бирок акырында Алимардон Шүкүров үчүн Химки сунуштаган Жалиловго топ калтырылган. Азыр болсо эми оң бут менен сокку жолдоого ыңгайлуу болуш керек, андыктан Алимардон Шүкүров мына өзү топту дарбазага чимирилтти жана кайрадан дарбазадан бийик кетти. Переходи на О. Жаңы топтомунда гана Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудио китептерди оку жана ук. Тезирээк кошул. Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. Баардык күч менен токтотууга ашыгатына карасаңыздар, бир аз гана бийигирээк кеткен. Эгерде Шукуровго аралык 1 метр алысыраак болсо. Мьянмы. Смотрим этот эпизод. Убирает под себя Лыкулов и прямой ногой правой по ноге и в корпус. Дативное, не дай бог, да, действие со стороны игроков сборной Мьянмы. Мы будем озвучивать их имена. И давайте сейчас посмотрим этот эпизод. Навес. И первым на мяче играет вратарь. Вот такое решение принято. В атаке наша сборная зацепится за мяч. И удар будет? Нет. А вот так было очень опасно прямой ногой, но в мяч сыграли. Удар в дальний угол, и мяч летит чуть выше ворот. Показывает нам Джалилов. Конечно, один из самых активных. Именно он делал скидку на партнера и потом подобрал до финального свистка. Здесь борются два игрока. Козубаев нарушает правила. Пена. Досмотрим. Я думаю, вот здесь будет подробно. Мяч уходил, и низкий старт получился у Тамерлана Козубаева. И в данном случае он оказался сзади. И has pointed to the spot, slightly clumsy from the centre back, climbing all over the back of the forward. Пенальти, да, Тамерлан Козубаев нарушал правила, это точно, потому что, ну, пропустил он вперед игрока, сзади он оказался, и надо понимать, что когда ты игрок защиты и ты находишься сзади, любое действие будет фиксироваться в пользу атакующей команды. Итак, установлен мяч. Друзья, простите, но вот нет этой информации. Есть информация по позициям. Сейчас мы узнаем, кто выйдет победителем из этого эпизода. Разбегается игрок сборной Мьянмы, бьет и не попадает в ворота. Надо выбивать. Нет, не выбивают. Начинают собственную атаку. Там, по-моему, был доигран. Давайте досмотрим. Удар, и попадает в перекладину. Токотаев топтун багытын тапкан экен, бирок сөзсүз түрдө мына оюнда өзгөрүү бар экенин көрдү, достор. Азыр Алимардон Шүкүровдун кирип баруусу жана Жалилов бул жерде сокку жолдойбу? Дагы бул ирет Жалилов сокку жолдоого үлгүргөн жок. Шүкүровдун керемет кирип баруусу дал ушул абал. Мына дарбазачы алгач оюнда туруштук берүү зарыл. Алыкулов топ менен үч оюнчуну өзүнө жакын чакырды. Алыкулов пас узатабы? Пас бар, албетте, бирок Две, я думаю, да, три может он добавить. Очень грубая ошибка. И могут забить сборная Мьянма. Токотаев спасает. И помогает ему Шукуров. Отбились пока к этой секунде. Надо всем вернуться. Будет навес? Нет, не будет. Отыграли назад. Проход. Ну, бросает вперед. И, конечно, Узденов должен успеть накрыть. Так и получилось. Уж что Акматов оказался в полупозиции. Ну и отмечаем очень хорошую игру Эрджана Токотаева. Смотрите, дождался он момента удара, не стал падать, уже по факту сыграл и сыграл. Берманцев здесь 4, разыграли. Было падение, ничего нет, показывает арбитр. И рукой сыграл в данном случае наш игрок. Быстро разыграли. Будет эпизод. И забивает сборная Мьянмы. Очень быстро разыграли этот эпизод. Рукой сыграл один из наших игроков. И пока наши спорили, отвлеклись на этот момент. Быстро разыграли и не оставили шансов. Ближний угол пробил игрок сборной Мьянмы. Очень опасно было, конечно. Токутаев, все, давайте, вот быстрый розыгрыш. Вперед идет игрок сборной Мьянмы. Сделал передачу и пробил очень быстро. Здесь уже видим, ну, по крайней мере, два-три игрока нашей сборной. Ну и Узденов здесь прервать передачу не сумел. Токутаев не сумел защитить ближний угол. Вот так счет. Өтө бир ыңгайсыз эсепте турат, бирок беттеш бүтө элек, андыктан азырынча башты жерге салууга эрте. Магомед Узденов Кайратка, Кайрат кана, эң соңку мүмкүнчүлүк, колдон чыгышууну жана сокку. Мына мынтип коргоочу өзүнүн кайрадан мыкты бир оюнун көрсөтүп кетти. Керемет пас чыккан Узденовдон. Мына Кайрат топту алып, жакынкы бурчка сокку эмес, алыскы бурчка жолдогон дагы, анын жыйынтыгы менен эми топ кеткен. Ошол мындан азыр узатылган пастан кийин кепти козгойлу. Мына мынтип Кайрат кайрадан топ менен, гол! Эсеп 1-1. Ардактуу футбол сүйүүчүлөрү, кимде ким эфирден кете элек болсо, Кыргызстанга акырына чейин ишенгендер болсо, куттуктайбыз. Чындыгында биздин үмүтүбүздү мына мынтип биздин жигиттер актап олтурат. Эсеп 1-1 жана биз бул беттешти улантууга даярбыз. Вот так, смотрим этот эпизод. Мяч пролетел практически всех. И здесь как сыграл Кайрат Жыргалбек уулу. Вот смотрим. Он получает мяч, убирает защитника и с левой ноги пробивает вот низом. Очень хорошо пробил. Убрал. И вот такой выстрел в ближний угол, которого, наверное, никто не ожидал. Но мяч-то в этот момент проскочил практически.